Балыкулов, магистраль өйдө жагы, ылдый жагы Ахунбаева, достор. Өмүр көчөсүнүн кесилишинде под бизнес. Эки жагынан тең көчө кеткен, центральный канализация, газ, 220 квадрат метр болгон жаңы салынган кызыл кирпичтен үйү менен кошо бала бакча, футбольный полядан эч кандай мектептен көйгөй жок. Под бизнес сатууга участок чыкты. 5,5 соток, кызыл китепте, фактически андан дагы көп. Баасы 315 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору дагы каралат. Аткан үйгө баруу үчүн Барпа Алыкулов өйдө тарабын ала турган болсок, магистраль Өмүр көчөсүнүн кесилишинде, мына, достор, сатылып аткан участок ушул биринчи линияда жайгашкан. Ылдый жагын ала турган болсок, бул жагы Ахунбаева болуп калат. Достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Көчөлөр абдан кенен, эки жагынан тең көчө кеткен, ушул аркы трассага чейин келген, канализация бар, газ келген, достор. Анда эмес, азыр 5,5 соток жери менен кошо азыр үйдү толук кандуу көрсөтөлү. Барпа Алыкулов, мына, Барпа Алыкулов, ушул светофор. Ылдый жагын эле ала турган болсок, Ахунбаева. Киргенден кийин ушундай 10го 11 болгон, 220 квадрат метр болгон под бизнес, садик кылып колдонсоңуздар деле болот, ылайыкталып салынган үй. Анда эмес, азыр сол жагындагы көрсөтөлү. Сол жагында дагы место абдан кенен, под бизнес кылып колдонсоңуздар болот. 5,5 соток, кызыл китепте, фактически андан дагы көп. Өтө турган болсок, ушундай үч бурчтук болуп аягына чейин кеткен экен. Бул жерде антенна коюлган, мындан дагы ай сайын киреше кирип турат. Азыр үйдүн арт тарабын өтөлү, достор. Үйдүн арт тарабын өтө турган болсок, ушундай хоз постройкалар дагы бар, достор. Огороддун арт тарабына өтөлү. Бул жерде Барпы Алыкулов сетка менен ушул жерге жашылдандырууга дагы, муну ар жагына жашылдандырууга да өкмөттөн уруксаат кагаздарын алышыптыр. Срогу бүтүп калып, продление кылсаңыздар деле болот экен. Бул жагы ушул үйгө карайт. Ар жагында жашылдандыруу кылып, под бизнес ылайыктап колдонсоңуздар да өтө сонун мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Мындан өйдө көздөй көтөрүлө турган болсок, магистраль ар жагына, Евразия паркына деле бир 2-3 мүнөттүк эле жол экен, достор. Үйдүн кире бериши, киргенден кийин өзүңүздөр кенендикти, потолоктун бийиктигин байкап атасыңыздар. Холл болуп калат. Оң тарапка өтө турган болсок, эки санузел жайгашкан, абдан кенен. Эми сол тарапка өтүп, бул залды көрсөтөлү. Абдан кенен, эки терезеден турган, пластиковый терезелери коюлган, достор. Бул жердин подвалы дагы бар экен. Подвал дагы өзүнчө бир жилой бөлмө болот экен. Бул жактан арт тарапты көздөй дагы чыгып кетсе дагы болот. Жашап турганга бул жерде даяр үй, баардык шарттар бар. Мына, кире бериш кухня, оң тарапка өтө турган болсок, детский жана ошондой эле зал болуп кетет экен. Мына, бул жагы кондиционер эле. Мына, сол тарапта, достор, бир спальня жайгашкан. Байланыш номери 0705 23 04 04 92 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына катталып, достор, сөзсүз түрдө лайктан басып, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.